Саламатсыңарбы достор, бүгүнкү тема айымдар үчүн интим гимнастика. Интим гимнастика тууралуу бүгүн видеолор көп, курстар көп, тренер, коучтар көп, жеке мен дагы көп тренерлер менен таанышмын, сонун адамдар. Бирок бүгүнкү күндө интим гимнастика тууралуу мифтер, жомоктор абдан көп болгондуктан мен ушул видеону тартайын деп чечтим. Негизи эле интим гимнастиканын көрсөткүчтөрүн туура эмес билет экенсиңер. Интим гимнастика кынды кичирейтет деген биринчи миф. Эч учурда интим гимнастика кынды кичирейтпейт. Аны түшүнүш үчүн биринчи кындын анатомиясын көрүшүбүз керек. Кын булчуңдан турат. Кын кадимкидей чоюлат. Кындын ичи былжыр чел. Кын чоюлуп калган учурда баланын башы 30 сантиметр. Кын болсо 3. Кындын чыгуу жери. Демек, баланын башы чыкканда кадимкидей жалжайып чоңоюп калат. Эч учурда мен 5 баланы төрөдүм, бирок менин кыным кичинекей кыстыкындай дегенде мен ишенбейм. Ооба, ар түрдүү чоюлчактык болот. Бирок эч качан төрөгөн аялдыкы төрөбөгөн аялдыкына окшошпойт. 1 төрөгөн аялдыкы 5 төрөгөн аялдыкына окшошпойт. Анткени чоюлат. Келгиле, кындын булчуңдары жөнүндө түшүндүрүп берейин. Биздин денебизде ар түрдүү булчуңдар бар. Кындын булчуңдары биздин жүрөктүн булчуңдарына, ашказандын булчуңдарына, ичи карындын булчуңдарына окшош. Ал булчуңдарды биз контролдой албайбыз. Жүрөктү токтото аласыңарбы? Токтото албайсыңар. Ашказанды токтото аласыңарбы? Токтото албайсыңар. Демек, ал булчуңдарды биз контролдой албайбыз. Организмде дагы бир түр булчуң бар. Бул колдун булчуңдары, бул жыныстык жактын булчуңдары, асты жактын мышцы тазоводна деп коет. Ал пресс кылганда машыгат, ал чыгыш бийин бийлегенде машыгат, ал матканы жатынды көтөрүп турат. Жана башка булчуңдар бар. Ошол булчуңдар менен биз иштетип, кааласак иштетебиз, кааласак токтотобуз. Кын чоюлуп кетет. Былжыр чели чоюлуп кетет. Булчуң бошойт. Жатынды кармап турган, кынды кармап турган булчуңдар дагы бошойт. Бошогондо кын чоюлуп ылдый тартат, жатынды кошо ылдый тартат, жана табарсыктын жыртыгын баары байланыштуу да ылдый чоюп чоңойтот. Ошондо чүчкүргөндө, жөтөлгөндө заара чыгып кетет. Баары бири-бирине байланыштуу. Жатын ылдый түшкөндө, кын түшкөндө кадимкидей табарсыктын жыртыгы жабылбай калат дагы заара чыга берет. Жөтөлгөндө, чүчкүргөндө, күлгөндө. Демек, бул жерде биз көп маселе көрүп атабыз. Биринчиден, кындын чоңоюп кетиши. Эркектин жыныстык мүчөсү кынга киргенде матканын моюнчасына такалып калса, эркек удовольствие алат. Эркек дүүлүгөт, эркек оргазм алат. Анткени эркектин оргазм ала турган эң эрогендүү зонасы бул жыныстык мүчөнүн учунда. Ошондо такалганда, кын кыскараак болгондо, ичкерээк болгондо, эркек тезирээк оргазм алат жана күчтүүрөөк алат. Демек, аялдардын көбү кынды кичирейткиси келет. Сеники галоштой деп кээ бир эркектер айтат. Манипулятор эркектер ошону менен аялды кемсинтет. Көйгөйдү чечүүдөн көрө башка нерсеге кетип калып, жоопкерчиликти башка бирөөгө түрткөнү жакшы көргөн эркектер башка аялдар менен жүрүп баштайт.
ошондо байкуш аялдар ыйлактайт. Эмне кылам? Кантем? Деп алардын астында таңдоо болот. Интим гимнастика же операция. Же кынды кичирете турган гелдер, маздар, таблеткалар. Кынды кичирете турган гелдер, маздар, таблеткалар жөнүндө эмкиде айтып берем. Алар кичиретпейт, алар былжыр челди кургатып салат жана жыйрылтып коет. Бирок кургап кеткен былжыр чел айрылат, канайт, оорутуп баштайт. Ошон үчүн аларды дайыма колдонуу болбойт. Интим гимнастика кында булчуң жок болсо, балесин кыскарталы. Эмнени кыскартат? Кында булчуң бар, бирок биз мээбиз менен иштете ала турган булчуң жок болсо. Кындагы булчуңду биз иштете албайбыз. Биздин алыбыздан келбейт ал. Жүрөктү иштете албагандан кийин аны деле иштете албайбыз. Кындын кире беришиндеги булчуңду иштете алабыз. Ошол булчуңду жана табарсыктын кире беришиндеги булчуңду иштете алабыз. Көтөн чучуктун кире беришиндеги булчуңду иштете алабыз. Демек, жыныстык мүчө кирип аткандан кийин кыса алабыз. Ооба. Бирок ичинде баягы эле яма. Ошол себептен интим гимнастика жардам береби? Жок. Интим гимнастика эч учурда кынды кичиретпейт. Эркектин оргазмына жардам бере албайт. Анткени эркектин оргазмы жыныстык мүчөнүн учунда. Кын кыскарыш керек, кичириш керек. Интим гимнастика эмнеге жардам бере алат? Интим гимнастика жатынды көтөрүп турган булчуңдарды бир аз көтөрүүгө. Жана эң негизгиси сфинктерлер менен иштөөгө. Кындын кире бериши табарсыкты кыса турган жана көтөн чучукту кыса турган булчуңдар менен иштегенге жардам бере алат. Ооба, алар менен иштесеңер болот. Бирок кынды кичиретип, ашыкча былжыр челин кесип, баарын ордуна келтирген бул кольпарофия операциясы. Анатомияда бир аз билип, анатомияны түшүнгөн адам ошентип эле айтып берет. Бирок ошол кынды кичирете турган операциядан кийин заара токтойбу? 100% эмес. Анткени сфинктердин булчуңу начар болсо, заара оңой менен токтобойт. Демек, операция жасаткандан кийин дагы интим гимнастиканы сунуштайбыз. Бул бири-бирине карама-каршы методикалар эмес. Бул бири-бирине жардам бере турган методикалар. Интим гимнастиканын өзүнүн көрсөткүчтөрү бар. Операциянын өзүнүн көрсөткүчтөрү бар. Кынды интим гимнастика кичиретпейт. Эч учурда операция жасаш керек. Бирок операциядан кийин интим гимнастика жасаш керек. Бүгүнкү видеодо мен ошол интим гимнастика тууралуу мифти жойдум го деп ойлойм. Анатомияны түшүндүрдүм го деп ойлойм. Сиздерге эң керектүү чечимди чыгарууга жардам бердим го деп ойлойм. Эгерде видео жакса, лайкты баскыла, бөлүшкөлө, комментарий жазгыла. Сиздер үчүн эмгектенем.